Саламатсыздарбы, урматтуу консультанттар! Азыр мен терминалдын астында турам. Бүгүн биз деген Фаберликке заказыбыздын акчасын кантип которобуз, терминалдан кантип акча салабызды көрсөтүп берейин. Бул жерде Фаберлик деген табабыз, ал жок экен. Мына бул жерде деген «Далее» дегенди басабыз. «Далее» ни басып туруп, дагы карайбыз. Бул жерде да жок экен Фаберлик деген жазуу. Анан «Другие услуги» дегенди басабыз. Мынакей, бул жерде биз азыр Фаберлик дегенди басабыз дагы, мынакей, ушул жерде мындай өзүбүзгө эң катталганда, регистрацияга код келген, ошону жазабыз. Так, 718050, анан 968. Мынакей, мен өзүмдүкүн жазып алдым дагы, «Далее» ни басабыз. Мына, сиздер көрүп тургандай, мына меники чыкты, Исакова Ажыркан. Сиздердин да ушундай аты жөнүңүздөр чыгып калат. Анан «Далее» ни басып туруп, мынакей, эми акча сала берсек болот деп турат. Ушул жерге канча заказыңдын товарынын акчасын саласыздар дагы, анан «Оплатить» ти басып коесуңар дагы, «Оплатить» ти басып коюп туруп, төлөнүп калат. Ошо менен чек алып чыгып кетесиздер. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Сак саламатта туруңуздар.